Союз учурунда Кыргызстандын Тоогин тармагы өнүккөн. 70 жыл ичинде Советтер Союзундагы 15 мамлекеттин ичинен ошол убакыттагы Кыргыз ССР гендерди иштетүү боюнча 4-чү орунга чыккан. Бирок бүгүнкү күндө кең байлыктар кору кенен болсо дагы, ар кандай себептер менен алар иштетилбей жатат. Мы предлагаем горнодобывающей отрасли достаточно специалистов. Биз Тоокен тармагына жетиштүү түрдө адистерди казууга даяр болгон корлорду сунуштап жатабыз. Бирок тилекке каршы бул тармакка көңүл бурулбай жатканына байланыштуу аябай көп кем байлыктар казылбай жатат. Ал байлыктар өлкөнүн өнүгүшүнө чоң жардам болмок. Бул жөнүндө элде дагы маалыматтар болушу керек. Эгемендүүлүк жылдарында өлкөдө ишке кирген ири гендердин баарынын тегерегинде ар тараптуу чыр талаш тартыш бар. Эксперттер аны бул тармакта ыраттуу саясат жоктугу менен байланыштырат. Ал үчүн бул багытта иштеген адистерди тартып, эл аралык тажрыйбаны колдонуп, тармакты башкаруунун адистештирилген түзүмүн түзүү керек. Одна структура в лице Госкомитет по энергетике. Өнөр жай энергетика жана жер казнасын пайдалануу мамлекеттик комитети бир нече маселени карайт. Энергетика, жер казнасын пайдалануу жана өнөр жай маселесинин баары бир комитеттин мойнуна илинген. Бүгүнкү күндө бул тармактарды бири-биринен ажыратуу керек. Энергетиканы башка бир түзүм караса, жер казнасын пайдалануу башка бир түзүм болушу керек. Эл аралык ишкерлер кеңешинин төрагасы Аскар Сыдыковтун айтымында Тоогин тармагына инвесторлорду тартууда жакшы мыйзамдык база бар. Бирок ал мыйзамдар кагазда гана. Бул тармакта да кадр маселеси курч турат. Бул саясий туруксуздук, өкмөттөрдүн алмашы жылга алмашканы болуп атат. Тийиштүү мамлекеттик органдардын алмашканы, башчыларын алмашканы. Ошондой эле ошол мамлекеттик органдарда болгон кадр саясаты, кээ бир учурда ошол тармакты түшүнбөгөн, иштей албаган, жасай албаган адистер, башчылар келет. Ошондон дагы көп көз каранды да. Мисалы, инвестор менен сүйлөшкөндө дагы алардын тилинде сүйлөшү керек, аларды түшүнүшү керек. Бүгүнкү күндө экономиканын локомотиви болгон Тоогин тармагы бюджеттин кирешесинин 20% түзөт. Адистердин айтымында кең байлыктарды иштетүү ири өлчөмдөгү каражат талап кылган жогорку кирешелүү тармак. Ал эми өлкөдөгү саясий туруксуздук инвесторлорду качырат. Алсак 2020 жылдын октябрь айындагы окуялар инвестициялык климатка терс таасирин тийгизди. Бир катар гендер ишин убактылуу токтотууга аргасыз болуп, натыйжада жүздөгөн миллион чыгымга учурады. Ошондуктан биринчи кезекте саясий туруктуулук Тоогин өндүрүш, инвестиция жана бакуат экономика үчүн маанилүү. Максат Лесбеков, Бакыт Кошалиев, 5-канал.